Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин бүгүн 28 мартта мамлекеттик визит менен Кыргызстанга келди. Манас эл аралык аэропортунда Россия Федерациясынын президенти Владимир Путинди Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбеков тосуп алды. Расмий жолугушуу аземи Ал Арча мамлекеттик резиденциясында болот. Эки мамлекеттин башчыларынын сүйлөшүүсү алгач чакан форматта болуп, эки тараптуу сүйлөшүүлөр, андан кийин кеңири курамда эки өлкөнүн делегация мүчөлөрүнүн катышуусунда уланат. Сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында биргелешкен документтерге кол коюлат. Кыргызстандын жана Россиянын президенттери басма сөз өкүлдөрүнө биргелешкен билдирүү жасашат. Ошондой эле мамлекет башчыларынын 8-ci Кыргызстан-Россия региондор аралык конференцияга катышуусу жана Чыңгыз Айтматовдун үй музейине баруусу күтүлүүдө.